Саламатсыңарбы, окуучулар! Биздин бүгүнкү темабыз — эттен салат жасоо. Эт салатын жасоону, сабактын максаты — эт салатын жасоону үйрөтүү. Эт салатты жасоодо биз керектелүүчү азыктарыбыз: жумуртка, эт, туздалган бадыраң. Аны жасаш үчүн биз биринчи жумуртканы, төрт жумуртканы чашкага салып, туздап, бир аз мурчтан сээп алып, аны чалып, блин бышырып алабыз. Блинчик, яичный блинчики деп айтат. Аны жумурткадан блинчик бышырып алабыз. Сковородканы азыраак жука кылып майлап алып туруп, ага аз аздан куюп, сковородкага аз аздан куюп бышырып алабыз. Төгөрөтүп, жука кылып куюп, жумуртканы блинчик кылып бышырып алабыз. Анын бир жагы бышып, бир аз катыгандан кийин оодарабыз, экинчи бетин кызартып алабыз. Андан кийин, бышкандан кийин аны алып, тарелкага салып алабыз. Ушул биздин чайган төрт жумурткабыздан үч блинчик чыгат. Бул блинчигибиз муздасын, чет жакка алып коебуз. Ал эми кийинки керектелүүчү азыктарды даярдап баштайбыз. Пиязды алып, жарым шакектен дагы жарым кылып кесип, туурап, жука туурап, аны кууруп алабыз. Бир аз золотистый цветке келтирип кууруп алабыз дагы, өтө кызартпайбыз, алып алабыз. Ал да муздап турсун. Ага чейин алдын ала бышырып алган этибиз бар, ошо этибизди туурайбыз. Андан бадыраң, туздалган бадыраңды дагы соломка түрүндө туурап алабыз. Силер, балдар, билесиңер, өткөн сабактарда биздин тууралган ыкмаларыбыз бар. Этти дагы ушундай соломка түрүндө туурап алабыз. Тууралган азыктарыбызды чашкага салып, эми блинчикти туурап алабыз. Жумуртканын блинчигин туурап, соломка кылып алабыз. Баарысын, баардык тууралган азыктарды чашкага салып, андан кийин ага майонезди салып, жакшылап аралаштырып, бул жерде тузду салбай турабыз. Майонез өзү туздуу болот, ошон үчүн эгер тузду азыраак боло турган болсо, бир аз гана туз кошуп алабыз. Мына, салатыбыз даяр. Салатыбызды эми тарелкага салып, салатовый листти салып туруп, кооздоп беребиз. Тамагыңар таттуу болсун. Мындай жакшынакай, жагымдуу, сонун салат болуп чыгат. Биздин бул салатыбыздын атын министерский деп атасак болот. Башкача сөз менен айтканда, эттен жасалган салат же орусчасында мясной салат. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта болгула.